Seni менен Instagram'dan таанышып, анан гостиница бар бир түнөп, анан эртеси эле сага на ровном месте 320 000 сом карыз болуп калды дегенге ким ишенет, я? Калиева Мээрим Бокеновна. Уят барбы сенде, я? Сен нагло эле подстава кылып, албакчы кесип деп туруп, сыбап атпайсыңбы 320 000 сомун? 145 000 сомду наличке алдың. Уул кызыңа бирден Redmi 13 сатырып алдың. Алтын комплект алдың да бир топ акчага. Баша 320 000 сомго тиги байкушты чыгым кылдың, тиги бечаранын атын атып айлай коюн. Эркектен байкушада жүргөн. Подстава болуп атпайсыңбы? Подстава болуп атпайсыңбы? Беттеген барбы сенде, я? Мына ошонун фотографиясын көрүп койгула, сак болгула, абдан сак болгула. Калиева Мээрим Бокеновна. 82-жылкы, значит 43-тө. Кызыга турган эчтекеси жок, эмнесине кызыгып атам, көргүлө фотографиясын. Жапжа сүркүлөгөн кыз болсо бир жөн. Подстава болуп кетсең дагы. Не обидно. А бул карабайсыңар муну. 43-төгү эле катын килтеген. Сокулуктун Нижний Чүй айылындагы аэродромная көчөсү 18-те турат. Же квартирасы 18 айтор ошондой. Сак болду айтор. А сен Калиева Мээрим, антпе. Атың Мээрим болгон менен сен жестоко сердечный экенсиң. Ант подстава кылбай жүр. Сен менен бир түнөгөн киши эмне ошондой 320 000 сом төлөп чыгабы, я? Антпей жүр. Жөн артка кайрып берген, уктуңбу? Бүт ошо алгансаң, баарын ошо кимден алсаң, кесим салып берип кой. Уктуңбу? Мына көрүп кол ошол.